Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу телекөрүүчүлөр, радио карманда республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берет. Брифингди ТЗОдон ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство, МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба о текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану. Расскажет заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Үсөнбаев Нурболот Төлөшович. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5 канал, через областные медиа-центры, а также через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Анда эмесе Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? 30 май 2020 жылга карата статистикалык маалымат бир сутка ичинде 25 бейтаптуу ооруканадан айыктырып чыгарылды. Бишкек шаарынан 15, Нарын областынан 10 бейтап айыгып чыгып үйүнө кайтып кетишти. Анализдердин баары отрицательный болуп чыкты. Ошентип бүгүн республика боюнча 1113 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылган. Өткөн сутканын ичинде 2495 лабораториялык изилдөө жүргөн республика боюнча. Ошол лабораториялык изилдөөнүн натыйжасында жыйынтыгы менен дагы тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 60 учуру табылып, бүгүнкү күнү каттоого алынды. Бул Бишкек шаарынан 23 учур болуп атат, Чүй областында 1 учур, Нарын областында 32, Россия Федерациясынан келген курсанттардын арасынан дагы 2 учур табылып чыкты. Мындан тышкары дагы ошо Россия Федерациясынан келген обсервацияда туруп үй карантиндеринде чыгарылгандардын арасынан дагы 2 учур катталды. Ошону менен бүгүнкү катталгандардын ичи завозной деп сырттан келгени 5 учур болуп атат, 8,13%, 52 учур болсо жана мурдагы тастыкталган учурлар менен контактта болгондордун арасынан 52 учуру таптык. Бул 86,7%. Ошол эле учурда жанагы источник инфекции деп ошону тактала элек дагы 3 учуру бар. Ушу 5% түздү өткөн суткада катталгандардын арасынан. Жалпысынан Кыргызстанда 1722 учур катталып атат. Анын ичинде Жалал Абад областында 162, Ош областында 217, Ош шаарында 179, Чүй областында 124, Бишкек шаарында 429, Баткен областында 29, Нарын областында 346 болду, Ыскөл областында 14, Солилестен мурдагы келгендердин ичинден 119 катталган. Россия Федерациясынан Аргай шаарынан келген курсанттардын арасынан бүгүнкү күнү 80 болду. Россия Федерациясынан кийинки биздин мекендештер кайтып келген кийинки партиялардан дагы 23 учуру табылып чыкты. Бүгүнкү күнү стационарларда 593 бейтап туруп атат, оор абалдагысы 12, жандандыруу бөлүмдөрүндө 5 кармалып туруп атат. Орточо оор абалдыкта 82 бейтап турат, канааттандырарлык калыбында 499, 1113 чыгып кетти, каза болгондордун 6. Бүгүнкү күнү 7287 жараныбыз үй карантиндеринде туруп атышат. Булардын үстүндө медициналык көзөмөл жүргүзүлүп жатат. Булар жана контактта болгондордун жактардын саны.
республика боюнча бүгүнкү күндө обсервацияда 2137 адам обсервацияда туруп атат. Бүгүнкү күндө мына эпидемиологиялык абал дагы эле ошо чыңалуу менен туруп аткандарын көрүп атасыздар. Жанагы контактлардын арасынан 52 контакт болуп, мына бүгүнкү күндө ошо 60 учурдун 52 учуру деген ушу контакттын арасынан табылып атат. Бул дагы эле эмнени айгинелеп туруп атат? Бул коронавирустук инфекция бүгүнкү күнү ушул көзөмөлдө туруп атат. Ошентсе да жанакындай контакттар азайбай, жугуу потенциал дагы эле бийик, тобокелчилик бийик болуп атат. Буга жанакындай скепсис менен ушуга көз карашта турган биздин жарандарыбыз да бар болуп атат. Мына мисал катары акыркы деле учурду айтып кетейин. Мына Бишкек шаарында бир производстводо иштеп аткан, ошо жандандырып иштегенде, ошол жерде бир эле цехтин ичинен бир мына оорулуу келип, ошо коронавирус жугузуп алган, жумушка келе берген, жеңил түрүндө жанакындай оорунун белгилери менен ишке чыккандагы ошол жерде мына 60 адамды ошол жерден чогуу иштеп контакт болгондо кыска эле мөөнөттүн ичинде. Мына ошол 60 адамдын баарын лабораториялык тастыктоого биз алганда, ошонун ичинен 24-ü жугузуп алгандыгы тастыкталып чыгып атат. Мына бир эле кишиден ушунча контактты берип, кийин ошол 24-тün бирөөсү дагы баягы лабораториялык жол менен табылып жугузуп алгандыгын биз тастыктаганга чейин үйүнө барып дагы үйүндөгү баягы үй бүлөсүнөн дагы бир мүчөлөрүн деген жугузуп койгонго чейин жетишип калган. Мындан тышкары дагы мына бир билим берүү борборлорунун бирөөсүнөн дагы ооруп калгандагы үйүнө барып туруп үйүндөгү үй бүлө мүчөлөрү бар экен, 5-өөнү тең жугузуп койгон да. Мынакей бул өтө байкап мындай чебердебесе деген өтө катуу тарап кете турган оорулардын бири. Мына бүгүнкү күндагы ушуга деген да көңүл бурушубуз керек. Дагы бир жолу чакырып кетет элем. Мына Дордой базары иштеп атат, башка жердин баары иштеп атат. Мунун баарына деген саламаттык сактоо министрлиги ушу баарына тең санитардык эпидемиологиялык эрежелердин баарын иштеп чыккан. Ар бир ошол объектлер, субъектлер баягы өзүнүн ишмердүүлүгүнө кайтып келгенден кийин ушул шарттарды деген аябай тыкыр карап, ошого деген туура мамиле жасашы керек. Анткени биз ошол берилген талаптарды карманбай, сактабай койсок, бул мына моорекинде контактлар көбөйөт дагы элдин арасында COVID-19 тарап кетишин биз байкайбыз. Ошон үчүн дагы бир сураныч, ушу маска кийүү маселеси жана гигиеналык шарттарды карап, дистанцияны кармаганды такыр унутпасаңыздар. Мына бүгүнкү күндө дагы ушул экономикалык ишмердүүлүгүнө кайтып келип аткан объекттер көбөйүп келип атат. Ар бирине да саламаттык сактоо министрлигинен бүт алгоритмдердин баарын иштеп чыгып, ошого бериле турган жанагы шарттардын баарын жеткизгенге аракет кылып атабыз бүгүнкү күнү. Мына айта кетсек, ички аба каттамдардагы жандана турган болсок, мына бүгүн алгоритм иштелип чыкты. Ал жерде бул самолеттун бортуна отурардын астында да термосканирование болот. Ошол ички каттамдардан кайра ошол келе турган жанагы портко келгенде, аэропорттон ал жерден дагы кайра биздин медицина кызматкерлери тосуп алып, ал жерден кайрадан термосканировать этип, ал жерде жанакындай опросный лист менен ошол көзөмөлгө мындай бек коюп, ошо бек тартипте деген ушул иштер жанакындай биздин калк ушул услугалар менен колдоно баштаса болот. Мындан тышкары мына туризм келатат. Туристический сезон ал дагы башталып, ал жерде дагы өтө мындай катуу мамиле кылбасак, ал жерде дагы көпчүлүк бара турган жер болот. Ошон үчүн саламаттык сактоо министрлиги бул маданият министрлиги менен биргеликте деген ушул чогуу бир буйруктардын баарын даярдап, алгоритмдердин баарын иштеп коюп, бүгүнкү күнү мына ошол иштей турган объектлердин баарына деген жеткизип аткан учур болуп атат. Мына дагы эле ошо санитардык эрежелерди мына сактап атабы кандай болуп атат деп рейдтерге катышып, ошо 3000ден ашык объект текшерилген. Текшерилип бүгүнкү күнгө дейин ушу 1
200 миңге сомго жакын ошол жерге дагы айыптар салынып атат. Бул деген ушу тартипти бузгандарга өтө катуу көзөмөл болорун дагы сиздерге бир айта кетебиз. Ошон үчүн бизден ушу калкыбыздан, элибизден суранат элек, ушу талаптарды карап, ушуга бир көңүл буруп койгула. Ошол бул орну дагы баягы кенен таркатып албайлы. Чогуу аракет кылсак, буга жетишкенге мүмкүнчүлүктөр бар. Уважаемые соотечественники, статистическая информация на 30 мая 2020 года. За последние сутки из стационара выписано 25 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом. В Бишкеке 15 выписали, в Наранской области 10. При выписке результат анализов на коронавирус у всех отрицательные. Всего за это время выписано 1113 пациентов. За прошедшие сутки проведено 2495 лабораторных исследований. В результате этих исследований нами выявлено еще 60 новых подтвержденных случаев заражения COVID-19. В Бишкеке выявлено 23 случая, в Чуйской области 1 случай, в Нарынской области 32 случая. Среди военнослужащих, прибывших из Российской Федерации, выявлено еще 2 случая заражения. И среди вновь прибывших из Российской Федерации, которые находятся на обсерваторах, выявлено еще 2 случая. Из всех 60 случаев на сегодня 52 случая это из числа лиц, которые были в контакте с ранее подтвержденными COVID-19. В 5 случаях это завозные случаи из Российской Федерации, 4 случая из Турции приехал 1 гражданин. И здесь источник инфекции не установлен в 3 случаях. Эпидемиологическое расследование продолжается, но во всяком случае это свидетельствует о том, что все-таки это очень высококонтагиозная инфекция, которой надо остерегаться. И вот тот скепсис, который присутствует у некоторых наших граждан, он на сегодня не к месту, так скажем, потому что вот 52 случая это все подтвержденные контакты, за ними проводилось наблюдение. Мы двухкратное лабораторное тестирование проводим за всеми контактными. И вот в результате вот этих исследований мы продолжаем находить случаи заражения среди контактировавших лиц. В качестве примера по городу Бишкек в одном из цехов, на одном из заводов работал один из наших пациентов с легкими формами, с проявлениями, клиническими проявлениями болезни. Он ходил на работу и был в контакте за короткое время с 60 своими, ну, так скажем, по цеху со своими коллегами, и он успел заразить из 60 24 своих коллег за короткое время. Мы провели обследование всех 60 рабочих этого цеха и выявили 24 случая заражения. Пока мы проводили лабораторные исследования, один из этих 24 успел еще передать инфекцию еще дома в семье, члену семьи. Поэтому это свидетельствует о том, что это очень высококонтагиозная инфекция. И если мы не будем осторожны, то случаи заражения будут продолжаться. Второй пример. Одна из сотрудниц центров образования заразилась, и неосторожное такое поведение, и все 5 членов семьи, они были все заражены, и нам пришлось их всех взять на лечение и проводить данное мероприятие. Вот на сегодня очень много объектов вернулись к своей деятельности, и наше население интенсивно пользуется их услугами, но зачастую мы видим, что не соблюдаются правила личной своей гигиены, масочный режим нарушается, дистанцию мы не соблюдаем.
а это неизбежно может привести к осложнению эпидситуации. Поэтому еще раз призываю к этому относиться более серьезно, потому что санитарно-эпидемиологические требования, они все были разработаны, алгоритмы все донесены до всех объектов и субъектов предпринимательства, но на сегодня иногда мы наблюдаем обратную сторону, поэтому проводятся рейды со стороны сотрудников Министерства здравоохранения совместно с другими, с МВД, с местными органами самоуправления. Вот проверено более 3000 объектов, субъектов предпринимательства. И на сегодня, к сожалению, выписано штрафов уже на более чем 1 миллион 200 тысяч сомов штрафов. Это свидетельствует о том, что надзор проводится очень тщательный, строгий надзор, поэтому нам всем надо придерживаться этих правил и требований. Вот. В Кыргызстане таким образом на сегодня зарегистрировано 1722 подтвержденных случая инфицирования, из которых на Джалабадскую область приходится 162 случая, в Волжской области 217, в городе Ош 179, в Чуйской области 124, Бишкек 429, в Баткенской области 29, Нарынской 346, в Високосской области 14 в области. Среди прибывших из Солилецка вот 119 мы выявили, за ними они продолжают лечение, за ними ведется наблюдение. Из числа военнослужащих из Российской Федерации с разных городов вернулись наши военнослужащие. Среди них было выявлено 80 случаев. Прибывшие из числа прибывающих из Российской Федерации на сегодня уже 23 выявленных случая заражения. Поэтому за ними обсервационные карантинные мероприятия проводятся в таком тщательном режиме. В стационарах находится 593 пациента, в тяжелом состоянии 12, в средней тяжести 82, в удовлетворительном 499. В реанимации находится на сегодня 5 пациентов. Выписано 1113, умерло 16. На сегодня 7287 контактных лиц находятся под домашним карантином и медицинским наблюдением. На обсервации по республике находится 2137 человек. Это статистика на сегодня. И меры по возобновлению экономической деятельности объектов, субъектов продолжаются. С 1 числа тоже целый перечень объектов будет разрешение на возобновление деятельности. Вот. Министерством здравоохранения принимаются меры по разработке алгоритмов, по разработке требований для того, чтобы обеспечить безопасность в отношении COVID-19. Здесь вот будут возобновлены и внутренние авиасообщения, соответственно, совместно с Министерством транспорта и с международным аэропортом Манас разработаны на сегодня четкие алгоритмы для того, чтобы мы смогли обеспечить контроль за воздушными перевозками. В этот раз будут и при посадке, и при прибытии будет проводиться и термосканирование. Также мы будем проводить и составление опросных листов, чтобы все вот эти линии были под контролем, и те люди, которые будут пользоваться этими услугами, мы сможем потом за ними провести наблюдение. Кроме того, вот вы знаете, что уже подошел туристический сезон, и для того, чтобы обеспечить безопасный прием наших людей, возможно, туристов и из других стран, тоже совместно с Министерством
культуры и туризма мы разработали четкие алгоритмы для тех объектов, которые будут принимать наших людей, туристов, в пансионаты, летние оздоровительные учреждения. И поэтому на сегодня эти алгоритмы уже готовы, и мы их передали для того, чтобы проработали и были готовы к нынешнему сезону. Кроме того, лабораторные наши исследования расширяются. Министерством здравоохранения предпринимаются все меры для того, чтобы обеспечить достаточный уровень лабораторного тестирования, проведения скрининга среди населения. Вот нам предстоит это делать. Поэтому вот на сегодня, вчера буквально из Южной Кореи получена гуманитарная помощь в виде ПЦР-тестов и лабораторного ПЦР-оборудования для того, чтобы мы могли усилить свою лабораторную деятельность. Вот, допустим, вот планируется у нас оборудовать еще одну лабораторию и в Иссык-Кульской области. И таким образом, практически в каждой области у нас будут вирусологические лаборатории, которые при необходимости могут обеспечить и диагностику, и скрининг на COVID-19. Вот такая статистическая информация у меня на сегодня. Спасибо, Нурболат Илюшевич. Давайте теперь перейдем к вопросам. И первый вопрос. В РКИП, по словам главного врача, уже 19 заболевших медицинских работников. Говорилось о временном закрытии больницы. Когда собираетесь ее закрывать и где будут лечить в таком случае зараженных больных? Да, действительно, у нас в Республиканской инфекционной больнице идет вот такая непростая ситуация, потому что уже дают о себе знать, наверное, те круглосуточный казарменный режим работы, когда наши медицинские работники без выхода из этой больницы круглые сутки работают в этих условиях. Вот, и там произошли случаи заражения. Вот, там же находятся все и тяжелые больные, реанимационные больные. Вот в этих случаях вот произошли вот такие случаи заражения наших медицинских работников, и было принято решение о том, чтобы разгрузить нашу инфекционную больницу, выписать всех имеющихся там на сегодня больных, провести дезинфекционные мероприятия, дать время на обсервацию наших медицинских работников, и потом уже после вот этих мероприятий возобновить работу инфекционной больницы. В этом плане приказ Минздрава подготовлен, развернуто, значит, койки открыты в больницах, в других больницах. 6-я больница принимает на сегодня. Планируется в железнодорожной больнице. Сейчас, в настоящее время, вот эти меры по разгрузке инфекционного стационара, вот эти меры проводятся, и обеспечены все койки, определены. Вот кыргызско-турецкая больница к этому времени сейчас подготовлена, и коек достаточно, и мы сможем перепрофилировать и обеспечить все лечебные мероприятия. Спасибо. Любой ли желающий может сдать ИФА исследование или как будут тестировать? Но на сегодня программа вот такого скрининга населения, она разрабатывается. На сегодня есть несколько альтернативных путей решения этого вопроса. Со стороны Всемирной организации здравоохранения было предложение об оказании содействия в разворачивании вот таких исследований. Нам планируется поставка от 4500 ИФА-тестов, которые мы разработаем и согласуем этот план действий, и будем начинать проводить вот этот скрининг.
В то же время Министерство здравоохранения сейчас изучает возможности и других лабораторий. Возможно, мы будем привлекать и частные лаборатории, которые смогут приобрести ИФА-тесты, и при наличии ИФА-анализаторов мы можем провести вот такие скрининговые исследования среди населения на предмет наличия иммунитета или же какой процент уже иммунного населения у нас имеется. Поэтому это немножко потребует времени подготовки наших лабораторий. И как только это будет готово, мы сразу об этом объявим и начнем вот эти исследования. И, соответственно, если кто-то будет изъявлять желание, мы постараемся побыстрее предоставить эти возможности, и можно будет протестироваться и сдать анализы на ИФА. Спасибо. Сколько в Кыргызстане умерло людей, когда COVID-19 был сопутствующим диагнозом, а не основным? Попали ли они в статистику умерших от COVID-19? С подозрением на COVID было 19 случаев, из которых 16 случаев были подтверждены, и они взяты на учет как умершие от COVID-19. Мэрия сообщала, что один участок автомаш-радиатор закрыт на карантин, потому что 8 сотрудников заразились. Выяснился ли источник заражения, где еще в Бишкеке были такие массовые заражения в организациях? Я уже в качестве примера остановился на этом случае, потому что там произошло заражение не 8 случаев, а 24 человека заразились в этих условиях. Поэтому там был расширенный поиск контактных. 60 человек мы там обследовали, 24 заразившихся было выявлено. И еще один семейный случай сюда добавился. 25 случаев вот от одного источника инфекции. Вот. И таких моментов мы уже на ежедневных брифингах об этом говорим. Такие случаи были и среди сотрудников МВД, потому что из-за таких широких контактов, больших контактов, и, соответственно, число случаев заражения увеличивалось. В результате вот такого поиска лабораторного скрининга, лабораторных исследований мы постарались выявить всех контактных, заразившихся, всех пролечили. Вот, и постепенно контакты были как бы обрублены, и эти очаги были закрыты. Спасибо. Кийинки суроо, май айы ичинде сырттан келген учурлардын жалпы саны канча болду? Май айында ушу 976 учур болду, ушу май айында. Ошонун ичинден 312 деген ошол четтен алып келингендер болчу. 312-нин четтен келген обсервациядан кармап, ошол жерден жанакындай медициналык көзөмөлгө коюп, үй карантиндерине кармап, контактлардын баарын таап чыгып келип, ошол бул учурларды кийин булардан дагы кайра жанакындай таркап кетпеген бир шарттарды түзгөнгө аракет кылдык. Бүгүнкү күнү көзөмөлдө туруп атышат. Рахмат. Бишкек шаарында көптөгөн объекттердин ишмердүүлүгүнө уруксат берилди. Мындан улам карантин качан алынат жана өлкө боюнча өзгөчө кырдаал режими качан жыйынтыкталат? Ушул боюнча дагы болжолдоо бир мөөнөттөр барбы? Бул жерде дагы азыр болжолдоп деле мунун азыркы күнү муктаждыгы жок. Анткени Бишкек, Ош шаарларында мына карантин режимдерден дагы эле сакталып турат. Анткени мунун баары деген бул эпидемиологиялык абалга байланыштуу болот. Эгерде турукташып бүт эпидемиологиялык абалдын баары ушу баягы тийиштүү бир абалга келгенде, анан ошондо бул маселени карап койсок болот. Карантин учуру деген дагы эле бүгүн алынбайт, анткени бул өзгөчө бир
чечим менен гана алына турган нерсе. Бүгүнкү күнү жанакы объектилер, субъектлердин баары иш аракеттерин жүргүзүп атат. Ошол эле учурда биз жанакындай чектөөлөрдү толугу менен алып койгонго бүгүнкү күнү азыр буга деген азырынча шарт жок. Кийинки суроону орус тилинде да айтып кеттик элек, кыргыз тилинде дагы жооп берип койсок, коронавирусу бар бейтаптарды кабыл алуу үчүн кыргыз-түрк достук ооруканасы качан ачылат? Бүгүнкү күнү бул маселе деген оорулардын санына жараша болот. Эгерде биз башка коюлган базаларыбыз, стационарный базалар толуп, уже ал жерге ооруларды кабыл алганга шарт болбой алган кезде биз аны деле ачып ошол эле күнү иштете бергенге даяр бүгүнкү күнү. Ал жерде медициналык кызматкерлер уже чектелип бекитилген. Ал жерден баягы таза зонасы толугу менен белгиленип, кийин кандай кылабыз, ал жерден медицина кызматкерлери кайсы жерден обсервацияга барышат, каерге туруп жанакындай обсервациядан барып келип иштешет. Ошол шарттардын баары бүгүнкү күнү иштелип чыккан. Бүгүнкү күнү ал даяр турган больница бүгүн болбосо эртең ачылып иштегенге шарты бар ал жерде. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурбол Төлөшович маалымат берди. Брифингди ТүЗОдон, ЛТР, КТРК, Ото 24, Пирамида 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebooктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР, Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.